Koronavirüse karşı Akman ayının üstünün dezinfeksiya işlerin cürgüz odat. Достор, 10 миңден ашуун калкы бар Акман айыл өкмөтүнүн үстүнөн байдыкан дыйкандарды колдоо долбоору акысыз коронавирустун алдын алуу боюнча агродрон жана мотодельтанын жардамы менен дезинфекция иштерин бүгүн жүргүздү. Мынакей туугандар, Акманда дезинфекция болуп атат. Мотодельта план менен. Assalamu alaikum dostlar, Baydıkan'ın katılımcıları. Biz mınal Moto Delta Plan'dan jardam menen hazır Akman jergesine Bazar Korgon rayonuna dezinfekciya işlerin jürgüzöbüz. Usul emin menen, dar menen usul çok kılıversin. Amin. Bağırdığınızda asmandan cerden gelgen türlü kısık, türlü alamatlardan Allah öz saktasın. Amin. Tüm bela, tüm belasından saktasın. Amin. Soğuk sözden, soğuk gözden Allah saktap. Elimizde, yurtumuzda tınçılık, amançılık, bereke peyiz versin. Allah Allah. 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 Eşba olup kesin adamlara. Bu bala cigit kendime erip koyamayın mı? Amin. Erliske özünüzün balağızına. Erliske özünüzün balağızına. Жакшы иш кылып атсын. Ошо Акман элине ошо ден соолугун чыгасын, ошо эч ким оорубасын деп ошо самолетти дрондорду алып келсин балам. Иштеринде ийгилик болсун. Оорубас, сылкаба. Иштеринде дайым албан албан ийгиликтер жаралсын. Алдындагы койгон максаттарың аткарылып, элдин мүдөсүн, элдин талабын, элдин ошо түрдүү эмелерин, маселелерин чечип şunday жакшы иштерди кылып атсын балам. Ошо дайыма ак жол болсун сага. Алла Таалам жолун ачык кылсын онун. Аллах рахмат. Сөзүңүздү басып айтканыңыз эл тиш болсун. Өзүңүз үчүн болсун. Истан деп койгондо. Мен карап турасың, микрофон бар бака? Бармагы бар. Мен суроо берейинчи. Калгандар мындай карап турабы, кандай болот? Бул катты турчат эткенде. Все, сөзүңдү коюн. Kanı jandır koy bana jandır koy. İşte gerek var mı? Silahçı. Bu kime bolt abi? Allah Allah. Hiç belli olmasa var. Silahçı. 1 2 3. Bol. Bol. Eskiden demesin. Tartasına video patladı. Mikrofon da hoş belli olsun ha. Şu bugün koy iş koyacaksınız. Unuttum ekendeşler. Baydıkan dolboru mına. Bundan bireyli dep söz берген биз ушул мото дельта план жана дрондор менен коронавируска каршы илдетке каршы дезинфекция кылып беребиз деп мына бүгүнкү күндө 28 март Акман жергесинде турабыз Базар Корбан районунда бүгүн артында турган команда менен азыр иштин алдында турабыз буйруса дезинфекция кылып беребиз бекер кылып беребиз жана айтып кетчү нерсе дезинфекция кылганда урматтуу тургундар үйүңүздөрдөн бир эки саат чыкпай турсаңыздар бул чечеткан препарат ден соолукка адам ден соолугуна малдарга зыяны жок бирок ошол бактерия инфекция жана коронавируска зыяны бар бирок ошентсе дагы өзүңөрдү сак болуп үйүңүздөрдөн чыкпай отурсаңыздар эки саат биз ушул Акман Бешик Жоон Сейдугум жана Базар Корбан айыл өкмөттөрүн азыр дезинфекциясын баштайбыз болду Bundan başka kaç aymaklara varlar? Bundan başka Bazar Korgon'dan tışkarı, Suzak rayonu, Jalabat, Karasu, Oş, Nokat, Jana Batken'e varlar. Oşul yerler daha uşun da ile tertipte. Özüzdün preparat menin
дезинфекция алып беребиз. Уважаемые соотечественники, мы сейчас стоим в селе Акман. Как мы и обещали, проект Байдихан оказывает бесплатную дезинфекцию по всей территории. Мы приехали на 10-дневную командировку. Сегодня, завтра будем в Базар-Кургонском районе. Дальше Сузак, город Джалабат, город Карасу, город Ош, город Нолкат и область проедем. Сделаем дезинфекцию. Когда увидите, что дельтаплан пролетает, будьте осторожны, пожалуйста, оставайтесь дома. Препарат вреда здоровью не приносит. Вреда для скотины тоже не приносит, но тем не менее, в целях предосторожности просим вас оставаться дома. Дельтаплан и агродроны будут обрабатывать против коронавируса. Акунбеков Эрлис Табакирович, Байдихан компаниясынын жетекчиси. Рахмат. Азыр Достор, мына мото дельтаплан азыр буйруса абага көтөрүлүп, дезинфекция иштерин баштайт. Кыргызстанда алгачкы жолу абадан химикаттарды чачып, вирустарды жоготуу иштери башталууда. Достор, uçup ketti bizdi motor deltaplan. Hazır. Dar şaşı işlerin başladı. Саламатсыздар бы, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн 30-чу март 5-10 айылындабыз. Коронавируска каршы профилактика жумуштарын баштап атабыз.
сарайы бүтке. Күмір көліп тұрат, ағарауай. Өз жұмыс ұлызды, дезинфекцияны ұланта береміз. Қаларды әрі болып тұрмыздар. Азыр ұшыл тапта оператор, пилот, GPS-лердің настрой қалап атат. Бузулуп турат. Азыр ошо шамалды күтүп атат.